Жалпы Рамазан айынын көптөгөн эрекшеликтери бар. Пайгамбарыбыз салыстырам сәресиге турганда сәресинде береке бар деген. Биздин мусулман журтунун умутулган маданияты, керемет устанымы бул сәреси, яны сахар вакытында түндүн соңгу 3-тө 1 бөлүгүндө ояу болуу, сол вакытта Алланы эске алуу менен, кулчулук жасоо менен, кылым менен шугулдануу менен жалпы кандай жакшылык атаунун менен шугулдансаң да бул өтө бир Алланын берекеси барган убакыт. Калымдарыбыз айтат, түн күндүздөн артык кайырлы. Себеби күндүздөрдүн ичинде жума күнү гана касиеттүү болуп саналат. Жана сол жума күнү гана бир дуга тилектин кабыл болгон сәти бар дейт. Аптанын ичиндеги жума күндө. Ал энди ар түндө Кудайдын кутту ар бир түнүндө сол сәт бар экен. Яны күндүз аптанын ичинде бир ак күн бар, жумада, ал түндө ар бир түндө бар экен. Бул кай убакыт деген кездин маселесине келетин болсок, бул сәресинин убакыты. Сондуктан да сәресинин убактында ояу болуу, сәреси убактында немен шугулдансаң да адам баласынын табысқа жететиндиги бул тажрибе менен далилденген дүйнө. Сол үчүн да биз табиетим жок, мен иштеге ишпесем да шыдаймын деп кээ бир адамдар сәресинин убактында уйкап жата берет. Сол үчүн да биз бир жутум суу ичсек те, бир кесе айран ичсек те сәресинде ояу болуу, сол убакытта Алладан суроо тилеу, кулчулук менен айлансуу, Куран окуу менен айналысуу бул өтө маңыздуу. Сол үчүн арине энди биз ар ким энди өзүнүн шамасына, жагдайына карай дастарханда не болот, соны адал арине адалынан бисмилла деп Аллага ниет этип оразасын устайт. Арине энди онун ичинде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жакшы көргөн курмасы, сонымен катар энди өзүбүздүн улуттук тагамдардан адамдын өзүнүн ден саалыгына, жагдайына күнү бою белин тиктеп устап әлсіреп калмайтындай, оразасын ашып бермейтиндей дәрежеде жана тіпті сонымен катар кейде біз ораза дейміз да басқа уақытта жемейтіндей қып таң қиып тұрып сәресінде де тойып аламыз, ауыз ашқанда да тойып аламыз. Ал енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге мұсылман баласына ішіп жеудің мөлшерін үйреткен кезде бізге максимум ретінде мына нәрсені үйреткен: асқазандарыңды үшке бөліңдер, бір бөлікте ауа, бір бөлікте су, бір бөлікте не тұрсын деген тамақ тұрсын. Бұл максимум, бірақ өкінішке орай бұл күнімізде минимумға айналған секілді. Сондықтан да осылай ішкен адамдар, мен ең аз тамақ ішіп жүрмін деп өзімізді сөйтіп ойлаймыз. Сондықтан да әрине әркімнің шама шарқына қарай дастарханда не болған болса соны ішіп жегені дұрыс болады.